Өлгөн табылса, өлбөй бар деген макалдын маанисин быйыл түшүндүм. Кымбатчылыктан оңой олжо таптым деп жүрбөйм. Ой, ушу мени кызыл чээдей кылып сабар иши жок. Энеңди урайын, бирок өзүм сабатпай калайын алтын баш мамам барында. Эп былтыр кышта беш коюм бир уюм болсо, ую уйдай, кой койдой текши бала салып тоюнча малым жазга жетпей кырыла баштап, ой, кичи тартпай азапты тарттым го. Азыр элден пейил кеткен, ой, бир айыр чөп сурасаң эле сатам деп. Бирок элде эмне күнөө? Азыр могу чоңдордон башкасына жалпы кымбатчылык келбедиби? Кудай ата, көчөдөн бир күчөк таап алсаң да, бир тал шеге таппайсың. Азыр турмуш кымбаттап, но бизге окшогон адамдар арзан болуп калды. Попробуй, коркпой көр. Коркосуң. Ушинтип быйыл белди бекем байлап иштебесем болбойт дедим. Давай, досум, жак болупту го. Жетет. Быйыл жаз алды менен катуу киришейин дедим өзүмө өзүм. Самокритичный бололучу. Самогон жасап, жан талашып сатып да көрдүм. Бирок өзү ичкен кишиге болбойт экен. Эле жарашса, Кудай урсун. Антпесе мынтыйдай тез эле арактан байып кетмекмин да. Көрсө, 20 жыл колхоздо иштебептирмин. Бирок арыздашып жүрүп, эл катары самостоятельно жер бөлдүрүп алдым. Бактылуу кишиге айла жок экен. Так бүтүп эле аңызымдын четине айдабай сеппей эле кодур өспөсө болот. Кантсе да меньше расход да. Отоосун жулуп салып, суугарып койдум. Көбөйүп көлүп өсүп калды. Бир күнү жумуштап бир жака барып келейин деп кетсем, кодурам жаңы эле сугарылып калыптыр. Кадимкидей өсө түшүптүр. Ким сугарды? Аңдый баштадым. Ал да мени аңдып жүргөн ит окшойт, шек билгизбейт. Бир күнү дагы жайлоого кой куруп келейин деп кетсем, балекет басып дагы сугарып коюптур. Эми жүрөгүм болуп кол баштады. Кайсы жер могуз болду экен? Ал мени билет. Мен аны билбейм. Айдос азгандай сап болуп, эми кодурам четинен жылбай калдым. Кодурам да көйүп көрүп башалды. Кодурам өзүнө текши стартовый буудай. 20га буудай жатат деп го ичинде. Кунундай. Ушинтип оюнда дан менен өзү бирөөнү камсыз кылып койдум. Анан жанагы балекеттин баары дан сугатта башталбадыбы? Баягы көрүнбөгөн жел могуз Китирекей Мамбет экен. Алдан эле бар менден бетер баласы көп деме. Ой, чататандай каттап келип эле көзгө эле сугарып кетсе болобу? Ой, көйбөгөн жерим гүл болду. Экөөбүз тең өлөрмандан Кодура өскөн аңызды колдон келишинче кайтарып калдык. Кодура бизди ушундай полный дипломатия үзүүгө алып келди. Бир күнү так кызыгышкан кезде таң калмак шырп алдырбайт. Бирок менен буудайды Кодурамдын бисмилла деп секин дорогго киришти. Кодурам оор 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 баш көтөрсөм, оңбогон кидирегени кидиреп Кодурага чап чалыш өз жагы болуп кетти. Көзүм жамандыкты көрбөсүн. Тим эле денем жыйылып кетти. Бул Кидирекей Мамбет эмес эле, бир жүргөн жер чап келеби деп калдым. Ой, жанталашканын көрүп, өлүп калып ооргонун көрүп, оорогун колуман іліп, денем жыйылып, чылпылдап турган терим кургап та кетти. Энеңди урайын, бул качан келип калат? Кодура эмес эле аңыз жалаң Кидирекей Мамбетке жай эле эмес жатканын сезип кетти. Күйбөгөн жерим гүл болду. Ачууң мындай эле келбеген заматта эле чакырып ала алат экенсиң. Нак эле качып түшкөн айырда жаңылган. Энеңди урайын. Жүзү кара Кидире. Токто! Орма Кодураны! Ал дагы чакырганыма чочуп кетти билбейм. Артты карай тап бесине келип барып жерге көмөлөнүп, кайра эле сапта секирип туруп, аңыздын четине чейин чуркап барып, демилди токтоп турду да, кайра баягыдан албуттарын Кодураны кош колдоп, ууруп да жууп да кирсе болобу? Мына Кидирекей өжөр Мамбет өжөшкөнүн көрүп ал. Ким көп болсо, мөөрөй ошонуку. Ажылдап да, сөгүшүп да, урушуп да берди. Эй, Кидирекей Мамбет колхоздо иштеп жүргөндүк кылып, Кодуранын көбүн ооруп алат окшойт. Окуй, эртең аздан багып жүрүп, ушу Мамбетти жеткен Кидирекейди тарттырып жиберемби? Кидирекей Мамбетке жөнөдүм. Ал да орогун таштай салды да, баягы мен чакыргандай кайра беттеп чыкты. Мына жетип жетпей эле кармашып эле жатып калдык. Кидирей бей жердегиси. Бүгүн деле тарамыш. Деме эле мужчина. Ургу төгүсөң эле качан болсо эле буту берип жатат. Намыс аракет эмеспи? Кодурам ушу Кидирекей Мамбетке тартырганча өлүп калган деп өлгөнчө мушташтым. Көгөрбөгөн көз, кызарбаган мурун, тытылбаган кийим ага жок. Чай өскөн болгондо кадим макулдашкансың. Бирок жай колун тийбей салабыз да, кайра кармашып беребиз. Бирок экөөбүз тең мужик экенбиз. Тим эле частый мушташтык. Бири бирибизди байкатпай, жерден таш алып туруп, кара кушка чапкан жокпуз. Могуз майып болсо, Кодура эмне калды? Экөөбүздө тең ондон баарынан бидондон катын бар да. Кыскасы, бул кармаштан кийин чексек, мына ошонубуз Кодураны чындап ээлей турган болуп калды окшойт. Айгырды кубат кирип, дулдуңдап кирсем, ойбой, ойбой. Ой, бир балдар катын эмне кылат? Алтын доом экен деп сүйүнүп кетсем, сүйүнүп кал экен. Ой, бир жалбарып кидирени, бир жалбарып мени, саат баскан сүйүнүп жаңы эле кубаттанып калганда караштап жүрбөйбү? Ошончодон катты ачыласа, уялат экенсиң. Сүйүнүп. Сүйөк маңайы бул кадыра меники болчу, эй, бул кадыра меники болчу деп ар бирибиз түшүндүрүп көрдүк. Эй, катында амал көп деген сөз чын э. Кийин өзүнүн Сүйүмкан кидирек экөөбүз деген сүзүп отургузуптур. Ал бул кодурага эч мал киргизбей, мен да көздөп жүргөм. Эми кодураны үшкө бөлөлү дебедиби? Же ийе албайм, же күлө албайм. Сүйүмкан талашпай кетпей эле тең бөлгөндү теңирим сүйүптүр. Сиздики да тура, сиздики да тура дебедиби? Же ийе албайм, же күлө албайм. Эми ушинтип кодураны үшкө бөлмөй болдук. Эркектик алдысы кидирекей менен уруштуп алат экен. Сөгүштүп алат экен. Мушташтып алат экен. Амма катыңа эмне дейсиң? Жазды жаздай, күздү күздөй баккан кодурамдан 2,5 мүчө кодура тийди. Пый!